Кантип ажырашам деген аялдар өтө көбөйдү. Канткенде күйөөм менен ажырашып кетемин, канткенде ажырашам деген аялдар. Ошондуктан ошол эже карындаштарга эң тез, оңой жолуну айтып берейин деп турам. Бул үч нерседен турат. Ушул үч кадамды кылсаңыз, өтө тез ажырашасыз. Эң биринчиси, ажырашуунун эң оңой жолу: келгенде жакшы тосуп алып, жакшы узатың. 1 ай, 1 ай күндүгө жумуштан келгенде, жумушка барганда жылмайып узатасыз, жылмайып тосуп аласыз. Бул биринчи кадам. Экинчи кадам: ошо келишпеген жерлерде, кайсы жерлерде келишпейсиздер, ошол жерде ар дайым «Болду, шеф, сиздики туура» деп коесуз. Өзүңүздүн ой пикириңизди, каалооңузду андан кийин айтасыз. Демек, экинчиси: келишпеген жерде «Болду, шеф, сиздики туура» дейсиз. Үчүнчүсү: күйөөңүз сизге кандай, эмнени буйрук кылган болсо, ошону ордундай, айткандай аткарганга аракет кылыңыз. Муну үчүнчү айда кошосуз. Ушул үч кадамды 3 ай ичинде кылыңыз. Андан кийин, ушул 3 айдан кийин тез эле ажырашып кетесиз. Ушул үч кадамды кылышыңыз керек: жакшы тосуп алып, жакшы узатың, келишпеген жерде «Сиздики деп туура» деп туруң, үчүнчүсү: айткан буйругун ордундай тез аткарганга аракет кылыңыз.